Ош шаарынан бир бөлмөлүү ПСО батир издегендер барбы? Анда бул видеонун аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Биз сиздерге кыскача обзор кылып, маалыматтарды берип өтөлү. Сатыла турган батирибиз жалпы 48 метр квадраты чапчыса, сатыла турган баасы метр квадраты 620 доллардан. Тогузунчу кабатта жайгашкан. Кайсыл жерде, кантип барабыз дей турган болсоңуздар, анда даректерин мен айтайын. Бул Ош шаары, ХБК, Касымбеков көчөсү менен дагы кирсеңиздер болот же темир жол, Кара Сууга кеткен темир жол аркылуу артынан дагы кирсеңиздер болот. Кыскасын айтканда, бул жагында МК Гранд, Эл базары, паспорт стол, бул жагында болсо Кудайберди автозапчасть базары жайгашкан. Эми ошонун ортолугунда курулуп жаткан Элит Строй Сити курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдүн Г блогундан сатылат. Бул А блогу уже бүткөрүлүп, адамдар ремонтун жасап, келип жашап жаткан учуру. Ошонун эле чыгыш тарабында мына ушул Г блок болуп калат. Ушу Г блоктун биринчи подъездинен тогузунчу кабатка чыгасыздар, 31- батир. Эми азыр сиздерге тогузунчу кабатты көрсөтө албайбыз, анткени мына төртүнчү этажга чейин эле кирпичтери урулуптур да, бөлмөлөр бөлүнүптүр. Ошон үчүн сиздердин түшүнүктүүрөөк болуш үчүн экинчи кабаттан даяр бөлүнгөн кирпичтер менен ошол батирди тартып көрсөтөлү. Бирок сиздер элестетиңиздер, сатыла турган батирибиз тогузунчу кабатта, 31- квартира. Ошол 26-жылы тапшырылат экен. Калган маалыматтарды ичкериден берели, жүрүңүздөр. А бул жер лифттин орду. Лифттен чыгарыңыздар менен оң тараптан катарынан эшиктерди эсептегенде, бул биринчи, а сатыла турган батир экинчи эшик болуп калат. Кире бериш жайы кенендиги кенен, душ туалети бир, бул жагы зал болсо, бул болсо, буюрса, ашканасы. Жүрүңүздөр. Бул ашканасы дагы кенендиги кенен экен. Кааласаңыздар, бөлүп алсаңыздар болот же ушул боюндан дагы иштетсеңиздер болот. Бир бөлмөлүү батирге кенен ашкана болуптур да. А бул жагы панорамный терезе, бул ошол жанагы Кудайберди автозапчасть базары тарапты карап турат, буюрса. Мына ушундай, туугандар, мына кирпичтери урулуп баштады, а сиздердин ошол тогузунчу кабатка жеткени калды. Буюрса, 2026-жылы ремонтко тапшырылат. Ремонтуңуздарды кылып, келип көчүп жашай берсеңиздер болот. Бул кире бериш жайы, коридору канча десеңиздер, туурасы 2,60, бул жагы болсо 3,10 болот, буюрса, болжолдуу. Бул азыр фонарик жандырып коеюн, эми ушунчалык болуп калды. Бул жагы душ туалеттин орду. Кана, бир назар салыңыздарчы, мынакей, вытяжкалары бүт баардыгы жакшы, кенендиги жакшы эле экен, зор, сөз жок. Чоң бөлмөгө келебиз. Бул жагы зал. Бул негизи бир бөлмөлүү батирди тартканда мен тамашалашып айтып калам «универсал комната» деп. Анткени күндүзү конок келе турган болсо, конокту тосуп, кадимкидей сыйлап жөнөтөсүң дагы, алар кеткенден кийин төшөк салып жатып аласың. Мына ушундай да, жакшы. Бул дагы негизи кенен панорамный терезенин орду калтырылыптыр. Буюрса, сиздер тогузунчу кабаттан нары бери эки жакты тамаша кыла турган болсоңуздар, панорамный вид болот. Азыр биз ошол экинчи кабаттан көрсөтүп атабыз, айла жок. Вид бирок сонун, абасы таза, суу, светтери келген, мечит, мектеп, бала бакчалары курулуп атат жана башка соц объектилер дагы бар. МК Гранд жаныңыздарда, паспорт стол жаныңыздарда, Эл базар дегендей, кыскасын айтканда, бүт баардыгы мына жаныңыздарда. А негизи ушул жердин өзүнө дагы бүт бизнес имараттары, под бизнес жерлер орун алат. Себеби биринчи кабатта магазиндер, дүкөндөр, банктар жана башкалар бүт баардыгы орун алат. Эми бир бөлмөлүү ПСО батир издегендер болсо, арзаныраак алып койсом, акча кармап турат эле дегендер, алып койсоңуздар, 2026-жылда буюрса колго тиет. Буюрса, азыр өтө курулуш иштери кызуу жүрүп жаткан учуру. Жалпы аянты 48 метр квадрат, сатыла турган баасы 620 доллардан метр квадраты, тогузунчу кабатта, 31- батир болуп калат. Агайын туугандар, мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Бул Элит Строй Сити курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдүн Г блогу.